Кимге жол тандырабас унаалардын арасында саркеч болуп жаткан SsangYong Rexton G4 кызык болсо, ассалам алейкум, мырзалар жана айымдар! 2019-жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2,2 турбо дизель, төрт дөңгөлөк аракетте, урулбаган, сырдалбаган, коопсуздук жазыкчалары атылбаган, 100% өз боегунда дейт, туугандар. Алыскы сапарга даяр. Өңү дагы ушундай тартымдуу өзүнө, жайкы дөңгөлөктөрдү караңыздар. Ичи күрөң булгардан, чекелери кара, кооздолу ушундай комбинированный, орусча айтканда, жасалынган, мыкты. Арткы отургучтарда жылыткычтар менен, туугандар. Жактагы булгарларын караңыздар, ачкычсыз ачса дагы болот, сокур аянтчалары дагы бар. Сыналгысы 360 көзөмөлү менен, алдыңкы отургучтарда жылыткыч жана салкындаткычтар мыкты иштейт. Унааны баскыч менен от алдырса болот. 138 000 чакырым менен чыккан, азыркы учурда 146 000 чакырым, туугандар. Эситип калчу баскычтар, караңыздар, авто деген өзүнүн топтому дагы аябай мыкты, сапаттуу үн алгы Infinity, туугандар. Rexton деген жазуулар менен, төрт дөңгөлөгүн кошуп ажыра турган бурамалар. Инсандар кызык болсо, отургучтар баскыч менен жылат. SsangYong Rexton G4 кызык болсо, 19 500 АКШ доллары, соодалашуу жолдору бар. Унаа Борбор калаада, байланыш сандары баяндамада.